Быйыл Жалал-Абад шаардык кеңешиндеги эки чакырылыштын депутаттары такыр жыйынга чогул алышпады. Ошондон улам токтоп турган бир топ маселелер бар. Улутташтырылган бала бакчаны муниципалга өткөрүү, суу түтүктөрүн алмаштыруунун экинчи фазасын баштоо жана жерлерди трансформациялоо иштери артка сүрүлүп келүүдө. 2 миллиардка чукул баягы 9 проекттин бирөөсү да ишке ашты. Мындайча айтканда ал проект уже өзүнүн эмесин жоготуп барайт. Эми трансформация маселеси дагы турат, көптөгөн маселелер турат эми. Андан да бюджет бекитилбей, шаар үчүн маанилүү делген иштер бүтпөй калган. Алсак, быйыл билим берүү тармагына 5,5 миллион сом каражат бөлүү пландалган. Тилекке каршы каржы бөлүнбөй, бала бакчалардын отурумдук жана капиталдык ремонт иштери жүргүзүлгөн жок. 486 миң сомдук акча, бул 12-чи бала бакчанын котельнийдин кышка даярдык боюнча маселеси бар болчу. Мүмкүн да ушул маселе ачык боюнча калып атты эле, бирок биз азыр башка источниктер менен ушул маселени чечип азыр жасап атабыз. Калаанын артка кетүүсүнө себепчи болгон депутаттар ушул күндөрдө биригүүгө бел байлап турушат. Бюджет менен чечим таппай турган маселелерди чечүүгө киришишерин көпчүлүк коалициядан айтышты. 10 күн ичинде сессия белгиленип, келбей жүргөн депутаттар менен сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Бюджетти кабыл алууга туура келе турган сессияга гана келген убактыбызда сен айткан кворум болбой калып туруп, анан ошол маселенин ортосуна бүгүнкү күнгө келип калдык да. Кворум бүгүнкү күндө болуу мүмкүнчүлүгү толук бар. Демек, биз кайра баштан бул теманы жаңылоого мүмкүнчүлүк бар. Аксакалдар кеңеши депутаттардын ымалага келишин колдойт. Анткени эл өкүлдөрү тараган менен мамлекетке гана зыян келет. Кайра-кайра шайлоо өткөргөн менен ушул эле депутаттар келет деген ишеним бар. Тарагандан көрө, хотя тарыхта жаман аты калбастан, şu коалиция оң жагына чечип, коалиция түзүлгөн оң. Бир пикирде болгон оң дейм мен. Жыл башынан бери бекитилбей келе жаткан шаар бюджети ушул сапар толук кандуу чечилет деп эл өкүлдөрү ишендиришти. Белгилей кетсек, Жалал-Абад шаарынын бюджети 341 миллион сом болуп бекитилери пландалып жаткан. Кылымжан Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал-Абад шаары.